Салам, достор! Биз Ош шаарындабыз жана Жалал Абад, Ош, Баткен облустарына санарип туризм платформаны колдонуу тренингдерин жыйынтыктадык. Тренингдер Арстанбап айылында, Жалал Абад шаарында, Ош шаарында, Сары Могол, Гүлчө айылында жана Баткен облусунун Кызыл Кыя анан Баткен шаарында өткөрүлдү. Тренингдин алкагында катышкан айымдар өздөрүнүн конок үйлөрүн туризм платформага каттата алышты, мобилдик тиркемелер аркылуу, туризм тиркемелери аркылуу туура колдонуп, туристтерди тарта алган көндүмдөрүн үйрөнүштү. Эң башкысы, өздөрүнүн көндүмдөрүн, санарип көндүмдөрүн жогорулатып, эми туристтик сезонго активдүү даярданып жатышат деп ойлойм. Бул өз кезегинде алардын экономикалык мүмкүнчүлүгүн кеңейтет. Окутуулар эми кийинки облустарыбызда башталат. Урматтуу мекендештер, эгер сиз Нарын жана Ысык Көл облусунун тургуну болсоңуз, конок үй иштетсеңиз же болбосо туризмге кандайдыр бир салымыңыз бар болсо, анда биздин форманы толтуруп коюңуз. Кийинки тренингтерден сиздер менен жолугушканча!